Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже, карындаш, ага инилер, амансыздарбы? Тройка дүкөнүнү көп эле жолу сиздерге тартып көргөзүп бергенбиз ачылгандан баштап. Кудай кааласа, азыр кыскача бир жакшы, колдон келишинче бир ихсан кылып бизди чакырды. Андыктан көңүлүңүздөрдү ушул жака бурайлык, туугандар. Мына ушундай кофталар бар. Булардан, туугандар, бут кийимдерди кошкондо 33 ушундай белектер сиздерди күтүп турат. Скромный, убагында 1600, 1800гө чейин сатылган кофталарды, кудай кааласа, кандай кылып ала аласыздар? 30 контактка таратасыздар, жакшы комментарий жазасыздар да, келип көргөзүп алып кете бересиздер. Метродон бери бул жака чейин видеонун аягында жолду көргөзөмүн. Парковкалар кенен, коркпостон келе берсеңиздер болот, 10дон 10го чейин иштейт. Доставкалардан болсо керек, азыр сүйлөшөбүз. Туугандар, мына эже, карындаштар келип дагы алып кете бересиздер. Агам бар эле, иним бар эле, жолдошум бар эле кылыпчы. Быйыл кийбесек, быйылдан кийин кийебиз да, жакшы мүмкүнчүлүк. Андыктан жакшы каалоо, тилек жаза кетелик. Кандайсыздар, тынчсыздарбы? Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Атайын бизди чакырып калдыңар. Ооба. Доставкалар боюнча. Доставкалар, метрого чейин доставка кылып беребиз. Канча рубльден жогору алса? 3000ден жогору. 3000ден жогору алса. Сиздердин инстаграмыңыздар деле бар, э? Ооба, инстаграм бар, инстаграм тройка.kg москва. Келген. Алдында белгилеп өтөсүңөр, э? Ооба, алдында белгилеп койдум, комментарийга эле коюп койдум мен аны. Чындыгында кездесиздер, мындандырып кирип, катталып көрүп турсаңыздар болот. Кышкы кийимдер көп келиптир, а? Ооба, бизге кышкы кийимдер, обувьтар, толстовка, баары бар. Мына ачылгандан бери эле тартып келебиз. Үстүнө анча көп кошпогон Тройка дүкөнү. Ачыгын эле айтайын, азыр өзүңүздөр көрүп дагы бир баа бересиздер. Анда баштадык. Ооба. Бисмилла. Бизде курткалардан баштайлы, э? Ооба. Могул курткалар 4000 рубльден, мынакей размерлери бар. Бунун алдында моундай болгон полуклассический шымдар, мыналар жакшы, любой возрастка жакшы жарашат, качестволору жакшы. Бааларычы? Повторный, булардын баары 3500дөн. 3500. Шымдар, ооба. Анан бул курткалар 5000ден, 4000ден. Моундай сонун курткалар бар, мыналар капюшону менен, ичи мех. Булар демисезонный эми, кышында дагы азыр дагы кие берсе болот. Бул жерде джинсы, полуклассика шымдар 1800дөн, мынакей моундай жашыл, моундай цветтери бар, коричневый. Булар болсо тойго кийгени сурашат. Ошондой эле бизде дагы шымдар, могулар калың шымдар, күзгүгө 1800дөн. Могу шымдар как булар машинада отурган адамдарга удобный да, жакшы шымдар. Размерлери дагы 42ге чейин, чоң размерлер, 2000 рубльдан булар. Курткалар, булар дагы кичине жукараак куртка, потому что кичине жылуу жерде жүргөндөр көбүнчө, 2000 рубльден, мынакей разный цветтери бар. Баалары 2000 рубль, размери болсо 48ден 54кө чейин, мынакей 48ден 54, 56га чейин. Джинсы шымдар, бул жерде бир 10 цвети бар, булардын баары бир эле баада, 2000ден. Турецкий джинсы, мынакей размерлери 28ден 33кө чейин, а кээ биркилери 36га чейин. Бирок булар, мыналар маломерка и кичинекей, мындай стильный балдарга сонун жарашат да ошол. Дальше уже булар ветровки, күзгүгө баары 2000 рубльдан, 1800дөн. Анан бул жакта курткалар, мынакей 3900дөн, мынакей кара цвети бар, моундай болгон курткалар бар. Булардын баары 3800дөн, мынакей размерлери 46дан 54кө чейин жүрөт. Үй бүлөлүк келип кийинип, көбүрөөк бир суммадагы кылгандарга четко арзандатып кылып бересиңер, э? Ооба, ондойлор болуп турат. Суроолор боюнча мен сурап коюп атам, келгенде баалары өзгөчө болуп кетпейби, кымбаттап? Жок, андай болбойт. Негизи бизде жазылган, этикеткасын алмаштырбайбыз, ошо боюнча эле турат. Мамилелери, туугандар, мен айтпасам деле жакшы. Бул жердин күтүп алуулары, башкалары. Көп жерден мен мамилени жакшы кылууга чакырам. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Келип кийинип кетсеңиздер болот, тандап тандап, миң уккандан бир көргөн. Келип, могу жерде примерочный жерлери дагы бар. Ооба, мынакей мындай эле шымдар. Дальше мындай серый шымдар, булар фабричный, сонун шымдар, размер, мындай посадкалары аябай жакшы да, кийгенде жакшы жарашат, мынакей. Булар болсо прямой джинсылар. Чоңураак акелерге экен булар, э? Жок, бою узун, кичине банан кийбейм деген прямой джинсылар болот го, чоң байкелерге дагы болот, размерлери бар, скромныйраак. Могулар болсо мынакей. Куртка, мына материал аябай жакшы, 5200, фабричный, 46дан 56га чейин размери. Аябай чоң размерлери дагы бар. Бул жакта бизде кичине классический болуп кетет. Рубашкалар, могуландай пальтолор бар, 5500дөн мынакей, бирок жакшы качество. Булар болсо бизде, например, стойка, воротник. Булар болсо бизде постоянный болот, постоянный покупательдер болот буларга, жакшы, удобный. Моундай рубашкалар, мына үч расцветкасы бар: бордовый, коричневый, кара жана белый цвети. Булардын баары бизде бир экиден чыккан, место жок болгондуктан, а так размерлери бар, могулар бар. Баалары болсо 1900дөн. Булар болсо жемпирлер, мынакей, булардын баары кашмир, Турция, 2300дөн. Разный цветтери бар, моундай кара, коричневый. Свитшоттор, полузамок кофталар 2000ден, моундай жакалары менен дагы бар. Булардын баары 2300дөн, 2000ден. Мына ошондой эле кашмирлердин размерлери. Бул жака өтсөк, бул жакта бизде подаркаларыбыз. Бул жакта кардигандар, мынакей кардигандар аябай керек, удобный баарына, замогу менен, замогу жок, жакасы менен бар, мындайлар бар. Булардын баалары 2200, 2500дөн. Водолазкалар, ушундай эле куртканын ичинен кийгени, 1600дөн, разный цветтери бар, мынакей. Куртканын ичинде моундай водолазкаларды кийиңиздер чындыгындачы. Не только бул жактан алыңыздар дебейм, могу Москванын суугу аябай катуу башталды. Могу бир жумадан бери шапкадан кийип, сулуулукту эле эмес, жылуулукту карайлык биринчи, жигиттер. Тумактан кийелик, тумактан, прическа баягы кылбастан. Калпак деле жылуу болот экен, бирок кудайга шүгүр, башым үшүбөй атат. Мен дагы шапка кием, кудай кааласа. Ооба, мындай жарым. Жылуураак кийиниш керек. Ушундай олар, булардын баары 1600дөн. Ошол свитшоттор, моундай баарын бири бирден чыгарганыбыздын себеби ушул место жетпегендиктен. Мынакей, булардын баарынын размерлери бар, размерлери 46дан 54кө чейин, 2000 рубльден. Булар начестор менен, калың. Ошолордун эле булар кичине жукарактары 1600, 1400дөн. Бул жука ветровкалар 2000ден баардыгы. И булар болсо замогу менен худилер, замок менен, разный цветтери бар, баалары 2000 рубльден баардыгынын. Могу сонун качестволор, трехнитка, двухнитка деп коет экен, мынакей. Бул жактын баары бизде эме спортивный шымдар, жалаң эле манжети менен, манжети жок. Баалары 2000, 1800, ушундай. Мынакей сонун мыналар болсо без манжеттер, а манжети менен кием дегендерге моундай манжети менен, баалары 2000 рубльден. Мынакей, бул жакта ошол эле триколордун көбүнчө размерлери, разный посадкалары бар, мындай скромный, без жазуу, сонун. Калыныраак спортивный шымдарыңар барбы, начосу бардан, жакшы качестводо? Ооба. Кайсылары, көргөзөсүң? Начосу жок, бирок булар теплый, калың, плотный ткань, потому что бирок тканы башкача экен. Могу караңыздар, могу сабыштырмада көрүп атасыздарбы, каяктыкы бул? Булардын баары кытай фабричный эле. Кытай фабричный. Бирокчу ушундай эле кийилет го, мунун ичинен калың кийинбейт. Сапаты жакшы экен. Москвада всегда ысык эле жерде жүрөбүз го, көчөдө иштеген. Худилердин капюшону менен, могулардын баарынын размерлери бар, капюшону жогу бар, баалары 2000, 2500дөн. Мынандай мына жерде сонун могулар жаңы келген, калың, жакшы. Булардын баары баалары болсо 2800дөн, булар фабричный, жакшы. Ушунун жукалары эле 1600, 2000 рубльдан. Бул жакта обувьтар келген болчу бүгүн. Жаңы обувьтар келиптир. Ооба, мынандай сегиз түрү, моундай начестор менен, 3500дөн. Булар, например, булар универсальныйлар, булар размерлери дагы жакшы, 38ден 43кө чейин жүрөт да. Бут кийимдерди баалары канчадан канчага чейин, бир катар көргөзүп коелук. Баалары 1500, 1100дөн 3000ге чейин максимальный. Бирок моундай жеңил обувьтарды кием десеңиздер, мыналар 2500дөн, мынакей сонун, люкс, оригинал качество. Мыналар бар, например, жеңил обувьтар да. Мыналар бар, мына суу өткүзбөйт кожа деп айтсаңыздар, мыналар бар. Булар да Размерлери бар. Сланцтар дагы бар. Сланцты могу жак жабып калыптыр. Сланцтар бар. Ооба. Ич кийим, носки бар, жок бар. Ооба, бул жакта бизде двойка спортивный костюмдар. Начосу менен, начосу жок. Размерлери болсо 46дан 56га чейин. Безрукавкалар ошондой эле 1800. Мыналар, могулар болсо 1500, ой, 2000ден, жок, 2000ден, 2000ден. Мыналар болсо 1800дөн. Мыналар бар, мына мыналар спортивныйраак кичине. Булар спортивныйлар 2000ден эле. Спортивный могулар, двойкалардын баары 4000, 3500дөн. Начосу менен баардыгын, көп эле начосу менен. Мынакей, жылуу, жазуусу жок, скромный десеңиздер, мыналар бар. Размерлери ошол 46дан 54кө чейин жүрөт. Разный түрлөрү бар. Бир экөөсүн ачып көрсөтөйүнбү? Мынакей. Ушуну көп балдар кийип жүрөт ошонучу. Ооба, жакшы ушулар негизи. Ушулар 4500дөн да. Футболкаларга всегда эле 30% скидка. Бизде көп болгон үчүн дайым футболка илип коебуз. Жылуу жерде иштегендерге келип ала беришет да. Ичинен кийгенге. Ооба, ичинен кийет. Кышын, жазын кийет. Жылуу жерде иштешет, ошолор үчүн, например. Эми эжелердин кийимине өтөйүн, э. Эжелердикин көргөзө элекпиз. 30%дан баштабайлыкпы? 30% деп мына пальто илинип калды, мужской пальто 30%. Бул джинсыларга. Джинсыларга эле. Өзү 1500дөн, 1000 рубльден болуп калат. Мына кыздарга. Ооба, моундай кеңири шымдарды, мынакей, моундай болгон, мындай кеңири. Ким кенен кием десе, баары. Өзү 1500дөн болчу, 1000 рубльдан эле болуп калды да, 30% скидка болгондо. Размерлери бар баарынын эле. Курткалардан келтирип бияка, эжелердин курткалары. Ооба, куртка эже. Бул жактан баштайлыкпы, чекеден, а? Мейли. Бул жактан. Туника, кофта деп койсок болот, 2000 рубльдан баалары. Водолазкалар 800дөн. Мынакей, булар болсо 2000ден, булар болсо 1600дөн. Худи 1600. Булардын капюшону жок, капюшону менен. Кофточкалар 1500дөн, баардыгы эле 1500дөн булар. Булар болсо 1300дөн. Мынакей, эки цвети бар, еще коричневый цвети бар моундай болгон. Кофталардын баары 1500дөн в основном баары эле. А булардын баарына 30% скидка, мындай ниже своей цены эле болуп калат да. Кофталар булар болсо, мына эжелерге кофточка жакшынакай, жакшы. Баалары болсо 1500дөн эле. Безрукавкалар 1700дөн. Разный цветтери бар булардын деле: скромный, кара, бежевый, ак. 1700дөн. Размерлери 46, 54, ошондой универсальный эле размер. Кардигандар, могу кардигандар болсо 2000 рубльден. Кофталар бул жакта деле ошондой эле, баалары 1500 ушундай. Рубашкалар, булардын баалары баардыгы бирдей эле. Шарфики булар 500 рубльдан. Мынакей, шапкалар вообще 400дөн. Булардын деле разный цветтери бар. Көздү күйдүргөн сумкалар эжелердин. Сумкалар 1500дөн эле бар. Сура деп жазсаңыздар деле керек эле. Мына, 1500дөн тандамайбы же кандай? Жок, баары эле 1500 почти. Ооба, 1500, 1600. Скромныйлар дагы бар экен, чоңураак эжелерге могулар, а? Ооба. Окшогондор. Булар дагы бар, булардын баары 1500дөн. Тандап тандап келип алып кетиңиздер. Ооба, мынакей, кофточка, булардын баары 1500. Бизде өзү средний баалары ушундай эле да. Мындай платьялар бар, трикотажный, булар 2500дөн. Моундай мына кенен болуп турат, мындай болуп турат турам десеңиздер, булардын баары 2500дөн. Сонун, моундай сонун двойкалар бар. Булар мынакей, кара цвет жана ак цвети болгон, азыр чыкпай калыптыр. Кара, ак цвети бар, 3500дөн. Двойка сонун жарашат. Спортивный шымдар мынакей, кашемировый. Мыналар аябай жылуу, скатываться этпейт, түлөбөйт, сонун, Турция. Булар 2000 рубльден. Ошондой эле моундай кенен шымдар бар, булар деле как трико катары кийсе болот. Моундайлар бар, 1800дөн, мынакей. Образ тандаш бересиңер келген адамга? Ооба, жардам сураса дайым. Ушул образдын турушу канча? 1500, 4500, эсептеген жокмун негизи. Шапканы кийиңиздер, кыздар, сулуулукту. Бул Москвада эмес. Куртка жакшы, универсальный, спортивный дагы, моундай худилер менен кийсе дагы, жакасы менен кийсе дагы сонун жарашат. Бою узунураак кыздарга экен менимче бул, э? Жок, бул универсальный. Универсальный. Бул бою узун болгон үчүн жакшы жарашат, бою кичинекейге да жакшы жарашат. Калың шымдар мындай. Бул жерде джинсы. Джинсылардын бааларын айтсам, 2000ден. 2000ден, 2500дөн сонун шымдар бар, универсальный, баардык мындай фасондо. Мынандай болгон сонун трико калың шымдар кышкыга, азыркыга 1800дөн, мынакей, кара, коричневый. Здоровье жерге дагы барбы шымдар? Кенен. Чоң. Ооба, чоң размерлер дагы бар. Бар. 36га чейин размер, 36-размер 54, 56га жүрөт да. Джинсылар ошол эле 2000. Мыналар Турция, жакшы, баалары 2000 рубльдан экен. Узун куртка издегенде, мына могу жака чейин түшкөн курткалар издегендерге. Узун куртка көбүнчө неудобно болот да, ошон үчүн моундай средний 90 сантиметрликтер, булар аябай удобный да на каждый день. Мына кышкы курткалар келди. Бул канча тыйын? Баалары 6500. 6500би? Ооба. Кичине түшүп бересиңер, а? Ооба, кичине түшүрүп Кичине түшүп беребиз. бергиле. Көп. Бирокчу бул зимний дагы, анан кийин аябай жакшы дагы да булар. Булар суу кармабайт, болбосо жамгыр түшсө эле, кар түшсө, эрип өзү эле түшүп кетет. Ошон үчүн материалы жакшы болгон үчүн. Ооба, бүгүн келди. Ушунун үч цвети бар, мына жашыл жана ак цвети бар, мынакей, көрүп алдыңыз да. Сонун размерлери болсо 46дан 58ге чейин размери, мынакей. Булар жамгырга сууну кармабайт экен да, материал жакшы, ошон үчүн. Үстүдөгүлөрчү, джинсовкалар? Джинсылар 2000ден, 1500дөн кардигандар. Кардигандар 1500дөн. А могул жерде болсо жылуу эжелерге, кыздарга сонун эмелер бар, двойка эмелер бар. Ооба, двойка спортивный костюмдар, мынакей, баары дагы жакшы. Биздин клиенттер өздөрү билет, жакшы көрүп алышат ушуларды. Мынакей, разный цветтер, разный капюшон менен, көркүлөргө капюшону жок, мынакей. Кенен доставка кылып, размерлериңизди айтсаңыздар, Ооба. жеткирип беришет. Размерлери бар. Пальтондорду Дагы болот, ооба. Пальтондорду сүйлөшөлүк. Пальтолор болсо 4500дөн. 4500дөн. Фабричный булар, жакшы, мындай мусор жыйнабайт, ошон үчүн да жакшы турат. 1-2 жыл кийинге жетеби же кандай? Ооба. Бир жуугандан кийин? Жок, ушинтсе болот, жок, булар жакшы, ооба, андай. Ондой нерсе сатпайбыз дебейсиңби? Жок, эркиде болот эми, бирок булар жакшы болот. Булар жакшы качестводагылар, э? Ооба. Могуларчы, үстүдөгүлөр? Булар жеңил, сонун нарядный курткалар деп айтсам болот, ооба. Э? Жок, размерлери чоңдору деле бар, универсальный да, бирок нарядныйраак кичине. Көппү да? Ооба, размерлери бар, баалары 5000ден, ооба. Булар болсо Чоң эжелерге. 3500. Жок, булар деле универсальный да фасондор бизде көбүнчө. Буну, например, чакан эже кийип алса деле болот, жаш кыз кийсе деле болот, на каждый день удобно да, капюшону менен, жамгырдан, башка жактан. Бул чоң эжелерге булар. Булар деле эжелерге, например, 48ден 56га чейин размерлери. Бут кийимдерди көргөзөбүзбү? Баалары жалаң основном күздүк эле обувьтар. Булар канчадан болуп калды? 5000, бул болсо 4000дөн. 4000, 5000. Примерочный. Баардыгы эле фабричный, бирокчу чындап эле жакшы курткалар. Жалпы жок могуларчы, бул двойкабы же? Жок, ушуну комплект кылып кийсе болот жанагы курткачы. Молодец, бирок жакшы багыт берет экенсиңер. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат чоң. Ар дайым элдин кызматына боло бериңиздер. Могу 30%ды көрсөттүкпү, көрсөтпөдүкпү? Көрсөтүп өттүм, ооба, бул жердин баарында 30% скидка. Нижний бельелор дагы бар экен бул жагында. Ооба. Аял кишилерге. Мына ушундай колдон келишинче тартып көргөздүк. Скриншот кылып, өзүнүн WhatsApp'ына деле жазып жөнөтсөңүздөр болот. Ишиңиздерге ийгилик. Эч кимиңиздер оорубаңыздар, тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун демекчи. Рахмат. Көрүшкөнчө. Группадан группага таратып, кофталарга жетишип калыңыздар, водолазкаларга жетишип калыңыздар, бут кийимдерге жетишип калыңыздар. Ийгилик каалайм сиздерге дагы. Рахмат. Өнүгүп өсө бергиле. Ооба, рахмат. Братиславскаянын бешинчи выходунан чыгып эле оң менен ушундайынан басабыз. Метродон 7 мүнөттүк пешком жөө жол, парковкалар дагы бар. Мына, туугандар, ушул жерге келгенде Фикс Прайс, Макдональдс, Вукспил көрүнүп турабы? Оң менен ушундай кайрылып басабыз. Биз айтылуу адреске жетип келдик. Мына стоматология, ломбард, кухня, Одежда, обувь, аксессуар деп дагы жазылып турат могул жерде. Парковкалар боюнча могул жерлер бесплатный. Двор жактарга деле койсоңуздар болот ичкеригечи. Мына могул жерден киребиз, жүрүңүздөр. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коеюн ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.